Саламатсыздар, урматтуу мекендештер. Бүгүн биз бизге бир мына пациентка келди. Ушул пациентка кандайча ушул оору башталып, кантип ушул абалга келип калганын бир аз болсо да мен силерге түшүндүрүп коеюн дедим. Себеби деген өтө көп жыл ушул абалдан чыга албай эле көп жылдан бери кыйналып жүрөт да. Ушул биздин пациентка окшогон адамдар дагы мүмкүн кыйналып жүргөн болсо, эртерээк билип, оорусу эмнеден пайда болду экен, канткенде жакшы боло турганын түшүнүш үчүн мен ошо кичине видеону баштадым. Так, саламатсызбы? Жашыңыз канчада? 35. 35 жаштасыз, Так, сиздин бүгүнкү күнгө эң негизги жалобаңыз? Негизги жалобам ошо ички боюнча, ички очищение боюнча. Так, сиз анда мен сизге мындай суроо берейин, көзүңүз кандай көрөт? Көзүм 10 сантиметрден көрөт. Демек сиздин көзүңүз 10 сантиметрден кийин дальше көрбөйт, Көрөт, бирок тааныбайт. Тааныбайт. Бозомок, Так, көздө оору барбы, жокпу? Көздө оору бар. Мында оорлошкон оору барбы? Сайып болот. Сайып болот, Так, сиздин ичиңиз катабы? Ооба. Канчада бир барасыз? Мурда бир айда бир жолу. Так, бир айда бир жолу. Урматтуу мекендештер, ушул нерсени көбүрөөк өзүңөргө эстеп калыңыздар да, адам деген күнүгө барыш керек. Улуу зарага күнүгө барыш керек. Так, кичүү зараңызды айтыңыз эми. Кичүү зарам кечке таңга чейин уктабайм. Тез бара берем. Сизди кармай албай калдыңызбы? Демек, сизди кармай албай калды, сезбей калды. Мочеиспускательный канал деп коет да, мына табарсыктын эркектү улап кете беребиз. Табарсык болот дагы, сразу эле табарсыктан кийин мочеиспускательный канал пайда болот. Канал бар. Демек, ушул канал кармабай калган, ачылып калган. Сийдик постоянно тамчылап турат. Катуу деп жөтөлсө деле, бирисин көтөрө койсоңуз деле сийдик чыгып кетеби? Чыгып кетет. Демек, биз ушул жерден эстеп калгыла, мочевой пузырьды, табарсыкты үстүнөн кайсы бир органдар кысып турат. Мына, бул женский орган, эркектерде мужской орган местосы болуп калат. Бул болсо табарсык. Ушул ичегилер, демек, биз азыр ойлонушубуз керек. Демек, ушул ичегилер табарсыкты постоянно кысып турган үчүн мочеиспускательный канал мындай неме деп коет, сокращение, расслабление деп коет. Сыгылып, кысылып, ачылып, кысылат. Ушунуз иштебей калган. Дайыма мочевой пузырьдын үстүнөн бирөө кысып турган үчүн жакшы кан ала албастан бунун ачылып жабылуусу бузулуп калган. Так, демек, дагы дальше бутуңуз вечно муздакпы? Буту вечно муздак, эс тартканда бутуңуз муздак. Себеби мен сиздин айтып аткан жалобуңуздан эмне билип турам да? Колуңуз да муздакпы? Колу да муздак. Кол бут тоже вечно, тамашайла айтканда, дайыма муздак. Башыңыз ооруйбу? Башыңыз ооруйт. Алыңыз жокпу? Жок. Чарчайсыз? Так. Эми мага айтыңыз, кандай операцияларды өткөргөнсүз? Буттан операция. Так, кайсыдан? Чашкадан. Значит, эмне үчүн операция болдуңуз? Мурда эмет бат-бат кетатканда отуруп жыгылып калчу. Значит, сиздин коленный сустав деп коет. Тизе муундарыңыздын слабый болгон, Тизе муундарыңыз слабый болуп, булчуңдарыңызды токтоңуз. Кайрыз керек болуп калды. Мен баштай берем, Ошондо сиздин эмне булчуңдарыңызга операция жасадыбы, же тарамыштарыңызга операция жасадыбы, же чашышкан ордуна коюп катырып коюштубу? Чашышкан ордуна коюп катырып коюшту. Демек, муундун тегерегиндеги булчуңдар, тарамыштар жакшы кан ала албастан слабый болгон үчүн чашышка жакка ойной берген. Эми аны ошол жакка карматып тигип коюшкан да. Так, мындан тышкары кайсы оору менен ооругансыз? Азыр сизде экзема бар, Сиз мага айттыңыз, менингит менен оорудум деп айттыңыз, Канча жашыңызда? 15 жашыңызда. Так, ичиңиздин катканы эсиңизде барбы? Качантан бери? Ошо эс тарткандан бери, акыл эске келгенден бери сиздин. Ошондойбу? Акыл эсиңиз мындай эми 1-класс, 2-класс же ушундай эс тарткандан баштап сиздин ичиңиз катканы эсиңиздеби?
Демек сиз илгертен эле ичиңиз катат, сиз буга көңүл бурган эмессиз. Сиз илгертен ичиңиз катат, көңүл бурган эмессиз, Так. Сиз катуураак бир мындай жыгылып, же катуу бир стресс алгансызбы? Башта травма алгам. Так, эмне болуп? Башта таш тийген алмага чурка баратканда катуу таш тийген башыма. Ошондо корккон белеңиз. Катуу чыңырып Стресс организма, урматтуу мекендештер. Азыркы күнү мына сиз азыр көрдүңүзбү? Баягы орусча айтканда букет цветов деп коет да. Бир 10 гүлдү да кармап алабыз да колубузгачы. Ар бир гүл бул. Демек, урматтуу мекендештер, биз жыйынтыктайлы. Кандайча адам ушул абалга келип калды. Караңыздар, эң биринчи чашечка, муундар кыйнала баштаган, анан кийин эң биринчи ичи ката баштаган, анан чашечкага өттү, анан көзгө өттү, анан табарсыкка өттү. Азыр болсо эми ушу табарсык сийдик кармай албай, бат чарчай. Кыскасы ушул оорунун бардыгы бул кичинекейинде стресс алат. Ошо башына таш тиет дагы, абдан чыңырып ыйладым деп атат. Мына ошол мезгилде өт жакшы куйбай калган. Бардык нерсе келип, мен урматтуу мекендештер айтам да, кимде ким баласы чочуп калабы, коркуп калабы, чоң адам деле авария болуп чочуп калабы. Деги эле тирүү жан чочуп калганда сөзсүз түрдө жата калып эле курсакты массаж жасаш керек да. Мына илгери кыргыздар собсон айткан ичиң таза болсун деп. Ичти массаж жасаш керек, курсак менен займас этиш керек. Кыргыздар илгери апаптап койгон. Апаптап коюу дагы бул мээни кичине эс алдырып, өтө тырышкан жазганга алып келген да. Эң сонун кыргыздын эң сонун ыкмалары болгон илгертенчи ичиң таза болсун, сүлү карам кант соруп алат. Ушуга окшогон сонун сөздөрү бул адамдын ден соолугун чыңдай турган жакшы сөздөр болуп кеткен да. Эми биздин пациентканы эмнеден башталган? Демек, ме стресс алгандан кийин эң биринчи ушул мен дайыма айтып келем, өт башкыча менен уйку без, ушул эки орган жыйырылып калат. Мурун мынтип иштеп турган болсо, бул жыйырылып калды да. Ушул боюнча каткан боюнча, сокращенный дейт, жыйырылган боюнча, ушул боюнча иштеп жүргөн дайымачы. Көрдүңүзбү? Мурун мынтип иштеген болсо эки орган, эми болсо мынтип аз-аздан коюп калды. Ошол аз койгон нерсе бүт нерсе калып келген. Караңыздар, өт башкачасынын уйку бездин трубкасы, өт башкачанын трубкасы экөө биригип келип туруп, бир трубка пайда болот дагы. Ушул биздин эң сонун тамагыбызды эритип бере турган эки орган. Ушул эки орган жакшы иштейби? Демек, биздин тамагыбыз жакшы сиңет, ичегилерибиз жакшы иштейт, биздеги микробдор өлөт, ичеги түртүү кызматын аткарып турат. Пациентка кичинекейинде стресс болгондо эле өт менен уйку без куйбай калып, бара-бара ичи катып баштаган. Муну өзү да кичинекей билген эмес, ата-эне деле сураган эмес. Ошентип ичи катып, бул куйбай, тамак жакшы сиңбей, мунун ичинде жашап аткан микроорганизмдер баары жашап, кандын ичин булгап, ичегин ичин булгап, нормада чоң адамдардыкы 4 метр кичине, ички ичеги 2 метр, жоон ичеги 6 метр. А кичинекейлердики общий 3 метр болот. Демек, кичинекейинен 3 метр ичегиси примерно 3 кило чыгышы мүмкүн. Бирок мунуку ичи катып калган үчүн, ошол жакта заңдар жашаган үчүн, ошол жакта микробдор жашаган үчүн 3 килонун ордуна 6 кило болуп, мына ичегиси детский 6 кило, а нормада чоңдордуку 6 кило норма болсо, ал барыптыр 10 кило болуп калат. Ошол оор ичеги бара-бара өзүнүн таасирин бере баштаган. Кандайча? Чалкалап жатканда эки бөйрөктү кысып койгон. Бөйрөк кысылдыбы? Бизде натуралдык ыкмамен дарылаган врачтар айтат. Почки, глаза это почки деп коет. Көздө проблема пайда болду, демек ал биринчи почкада болгон. Демек, мунун ичегиси бөйрөктү кысып, ал бөйрөк барып көзгө берген. Ошол эле ичеги бутка кеткен кан тамырларды кысып жүрүп, көбүрөөк мунугу жогору кеткен жоон ичегиси шамалдаган үчүн көбүрөөк ошо кызарып, ушул кан тамырды көбүрөөк оң жагын кысып койгон үчүн чашечкада канга, мына карагыла, мунугу жоон кан тамыр, көрдүңөрбү? Буттагы муунду тамактандырат. Ушул жака жакшы кан келбей калган үчүн, муундарда
проблема чыккан. Муунун клеткалары, муундун суюктуктары өзгөрүп, чачышкан жандар, булчуңдар, тарамыштар жакшы кан ала албаган үчүн алар слабый болуп калганда чачышка тияка бияка ойлой берген. Муун слабый болгон, ошон үчүн бара берип буту шылык деп түшүп калган. Эмнеге полноценный деп коет. Толук кан келбей калган, толук кан эмне үчүн ичеге кысып койгон. Аны операция жасатты. Дагы деле көңүл бурган жок. Көзүнө барып, көзүнө дарыланып жүрө берди. Бөйрөгүнө барып, бөйрөгүнө дарыланып жүрө берди. Бутуна барып, бутуна дарыланып жүрө берди. Бирок негизги себеп курсак экенин, ичиң таза болсун деген кыргыздын макаласына эч ким көңүл бурган эмес. Мына ошол ичи таза болбостон, анан бул ичегилер азыр эңгенде мына жака минтип түшүп калган. Мына ичеги бияка түшүп калган. Эми карагыла, ушул ичегин түбүндө матка менен табарсык турат. Демек, ушул ичегилер матка менен табарсыкты кысып турат. Үстүнөн оор ичегиси кичинекейинде 5 кило болгон болсо 3 килонун ордуна, азыр болсо 6 килонун ордуна 10 кило ичегилери табарсыкты постоянно кысып турган үчүн табарсыктын мочеиспускательный каналы, сокращение расслаблениясы жок, жырлуу жазылуусу жок, дайыма ачылган боюнча калган үчүн сийлик дайым тамчылап турат. Памперс менен жүргөнгө туура келип калды. Демек, кандайча биз эми дарылайт экенбиз. Урматтуу мекендештер, эмнеден башталган болсо, ошол жактан кайра баштайбыз. Демек, кичинекейинде коркуп калган, коркуу сезим мээнин ичинде жатат, подсознание жатат. Психолог керек, өзүн психологически өзүн кармаш керек, намаз окуш керек. Мусулмандар намаз бир ой деп коет. Намаз окуп аткан адам бир ойдо болот. А биз мына жөн турганыбызда биздин мээбизге 333 ой келе берет. А намаз бир ой да. Бир ой болгондо мээге салат. Мээге салганда бардык органдар жакшы башкарып берет. Демек, биринчи орунга мээни коебуз. Анан кийин биз ичиндеги өткөн окуу биз менен займаться эте баштайбыз. Висцераль массаж. Эми ошо ичинде кереги жок нерсе көп жылдан бери жүрөр, бездер толуп калган. Демек, безге массаж жасайбыз. Ичегилерди түртөбүз, бездерди түртөбүз, тамакты жөндөтөбүз, сууну ичиргизебиз, сүлүк, арам канды сорулат деген. Нечен жылдан бери кандын ичи арамга толуп калган. Сүлүк менен арам канды сорогонго аракет кылабыз. Мындан тышкары мен пневмовакиндин методу менен перекис коямын. Кандын ичинде жашап аткан микробдордун баарын өлтүрүүгө аракет кылабыз. Перекисти коябыз. Жана чөп дарыларды берем. Ушинтип туруп, анан кийин эми мурун жакшы жактан мынтип жаман абалга келип калды да, өйдөдөн ылдыйга келип калды. Эми биз өйдөгө чыгып кетишибиз керек кайра. Мурунку абалга алып барыш үчүн кеминде 6 айдан 2 жылга чейин убакыт керек. Демек, урматтуу пациент, сиз менде 2 жылга чейин көзөмөлдө болосуз. 2 жылдын ичинде ар бир 4 айда келип турасыз, лечениени баштайбыз. Анан кийин бара-бара сиз жакшы болгондон кийин, жакшы болгонуңузда биз сизди бул жака кайра кандайча жакшы болуп атасыз, 4 айдан кийин дагы чыгарганга аракет кылабыз. Урматтуу мекендештер, негизги ар бир сөздү эстеп калып, ар бир сөзгө кунт коюп, мен берген видеомдон өзүңөрдү карагыла, өзүңөрдү аягыла, өзүңөрдү сүйгүлө. Мына ошондо гана адам ден соолугу чың болот. Ошондо гана ар бир улуттун гени таза болот. Мен сиздерден чың ден соолук каалайм.